Эй, жаныңыз сөгүнбө. Долбоеб нахуй. Коркпоңуз буяка. Пропуска барбы? Пропуска барбы? Братишка, блядь. Пропуска барбы? Э, каякта пропуска? Эмне айбайсыңарбы? Кандай? Мен эмне, ойноп жүрөмбү же кой кайтарганын кетип атамбы? Жок, ойноп атсаңыз да, баары бир пропуска керек. Гос жумуш деген машинаны. Котогон гос жумушу. А силер гос жумушта эмессизби? Силер гос жумушта эмессиңерби? Силер гос жумушта эмессиңерби? Э, мындай логикаң барбы, блядь? Кандай барбы? Сөгүнбөй сүйлөгүлө. Нормальный отношение кылбайсызбы, аке? Э, анан эмне, силерге жалдырайынбы? Мен сага айтып атам, ачып кой деп. Карас рекламасына кетет азыр. Общий группага кетет. Түшүнгөндө, мен сага эмне, ойноп атамбы? Түшүнүксүз же бир гражданка сен болсоң бир жөн. Жок, пропуска. Нахуй телефон. Пропуска керек. Мен тартканга эме укуктуумун. Жан, тийбе, жакке тийбе. Өзүнөн кетип атабы, болду, тийбе. Э, мындай соозуңарбы? Биз айыл өкмөттөн келген буйрукту аткарып атабыз. А мен эмне, блядь, кара сууда буйрукту чыгарып алып өзүм келдик дейсиңби же бекерчиликтен? Кимдин буйругу менен келатасыңар силер? Форма кийгенде делечи, биз деле көрүп атабыз форма кийип турганыңызды. А токтоткондон кийин пропуска сурадыкпы? Э, каякта пропуска, өзүң ойлосоң? Жок, ошону жакшынакай эле айтпайсызбы? Жетирбей. Иштеген жерден бериш керек да Э, пропусканы. Мындай түшүнсөңөр, мен айыл өкмөт иштесем бир жөн, форма турат го. Мен азыр сабак Жок. постко турам, блядь. Айыл өкмөт эмес, бекте эме дагы эмес. Бекте пропуска керек. Баарыбызга мыйзам бирдей да, туурабы? Мыйзам баарыбызга бирдей да. Жанды чыгарбачы. Жок, жанды чыгарып, биздин де Жанды чыгарбачы. бекте ойногонубуздан турган жокпуз да. Алып койно. Салсаң, Каныбекке. Э, Каныбек эмес, тиги айыл өкмөт акимиңе чал, блядь. Анда мынаны.